декабрь эл аралык адам укугу күнүнө жана мамлекет кепилдеген юридикалык акысыз жардам көрсөтүү мамлекеттик декадасынын алкагында Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин юридика баажы факультетинде Ош облусунун жана Ош шаарынын юстиция башкармалыгынын кызматкерлеринин катышуусунда сиз акысыз юридикалык жардам алууга укугуңуз бар аталышындагы практикалык семинар болуп өттү. Семинардын жүрүшүндө келген коноктор иш-чаранын маани-маңызы, юридикалык акысыз жардам алуунун жол-жоболору тууралуу маалымат беришти. Баткен, Талас ушул 4 областка ушул бөлүмдүн координатору 4 областты карайбыз. Атайын жасалган баяндамадан кийин семинардын катышуучулары менен эркин маектешүү жүрдү. Студенттер тажрыйбалуу адистердин атайын келип кеңешин берип турушу, келечекте кесипкөй адис болуп чыгууга түрткү болуу тургандыгын белгилешти. Ушул юридикалык акысыз мамлекет кепилдеген юридикалык жардам координациялык борборунун координаторлоруна Акжол Сабыровичке, ошондой эле Ош шаардык, Ош областтык юстициянын кызматкери Сабыралы Ахматалиевичке ыраазычылык билдиребиз. Анткени биздин теория менен практиканы айкалыштырган ар бир кызматкердин биздин студенттер үчүн жасаган мамилеси, таанып билүү боюнча укуктук мыйзамдардын аткарылышын, жаңы чыккан мыйзамдар боюнча акысыз юридикалык жардам алуу боюнча берген маалыматтары өзгөчө мааниге ээ. Ошондой эле баяндамачыга ар тараптуу суроолорду берип, жообун алышты. Факультеттин жетекчилиги практика адистер менен студенттердин ортосундагы байланыш буга чейин да ийгиликтүү жүргүзүлүп келгендигин белгилеп, уюштуруучуларга ыраазычылык билдиришти. Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин юридика баажы факультети тарабынан мамлекет кепилдеген юридикалык акысыз жардам көрсөтүү декадасынын алкагында иш-чаралар мындан ары да улантылмакчы. Перизат Абдуллаева, Дарбан Алачиев, Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин маалымат кызматы.